Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен, кой сүйүүчүлөр! Бүгүн биз сиздерге мындай черный бумер кара кочкорлорду көрсөтүп беребиз. Учурда биз Талас облусундабыз, Талас шаарынын үстүндөгү бир айылдабыз, туугандар. Талас шаарына жакынкы бир жердебиз. Ушундай кара кочкорлор сатылат экен. Могул жерде төртөөсү арашан, бирөөсү афган. Бүт баары эки тиш. Быйыл иштеткенге өтө мыкты мезгилде, эттери дагы сонун. Кыскасы, даяр алып туруп иштетесиздер. Өңдөрү өтө таза, каралыгыга сөз жок, туугандар, туурабы? Кара кылам дегендерге баягы бозгуч мозгуч, көгүч эмес, капкара кочкорлор. Бойлору да бийик. Могу афган, туугандар, афган кочкор. Афган иштетем дегендерге. Энеси арашан, энеси арашан, атасы афган экен, пол афган, туугандар. Калгандары арашан кочкорлор. Көрүп атасыздар, Таласта. Куйруктары мынау, көрдүңүздөр, куйруктары өтө четкий, машалла. Мунуку да зор экен. Мынау кара, өтө бою узун, кулактары 21 окшойт. Могу кызыл ошейниги бар чоң кочкор линия миллион экен. Бою канча? Бою? Бою 99 болду. Бою 99, эки тишинде, өтө идеал. Кара, кулагы 20, 21. 20 бар го. Кулагы 20. Могу коңкосу айдай ийилген кочкор экен. Мойну узун, жүнү таптаза. Мындай клеткага камап көрсөтүп атабыз. Ошо кара кочкордун баасынан баштай берем, бирок ага чейин мына турушун караңыздар. Өтө келишкен кочкор экен, машалла. Мына буттун жоондуктарын карап коюңуздар, мындай жоондуктары бар экен. Кыскасы, каранын гүлдөрү экен. Азыр эми акырын бааларын айта баштайм. Могу чоң кара кочкор 200 000, калган төртөөсү 150 000 сомдон тандамайга. Эки тиш, жаш кочкорлор, быйыл иштете турган мезгили. Эти дагы сонун, даяр экен. Көрдүңүздөр, бойлору дагы примерно калган 95тин төгөрөгү окшойт, 95тин төгөрөгү. Гүлбердин линиясы. Могу линия Гүлүбер экен. Мирлан Сатыбеков дагы кара кочкордук. Президенттин, арашан президенттин. Бул ягуардын баласы, баягы кара кочкорбу? Могу атактуу ягуардын баласы экен. Ягуар, билесиздер, Казакстанга сатылган, бул жакта, Таласта атактуу кочкор болуп жүргөн. Коңкосу келишкен, куйрук мына өтө четкий разрез менен. Мына дарбыздын тилигин тилиндей экен. Байкадыңыздар, форма өтө зор, куйругу, горбонос өтө чоң. Бул жерде баарынын горбоносу чоң экен, сразу байкадыңыздар да. Ягуардын баласы мына мына. Оппа, могуларда бир четтен көрдүң, кандай дейсиз? Великан. Могу линия великан экен, тууган. Гигант линиясы. Гигант линия. Кыскасы, беш баш кара чыкты. Дареги Таласта. Ошейниги бар чоң кочкор миллион линиясы. Ошол кочкор 200 000, калганы 150 000ден тандамайга. Каалаганыңыздарды аласыздар. Кош. Кыскасы, ээсине чалсаңыздар, дагы подробный маалыматтарды берет. Кайсы жаккан болсо, ошону сураңыздар, дагы кошумча видеолорун өзүңүздөр сурайсыздар. Ошо клеткага камап көрсөтүп атабыз. Бул жака айдасаң, чөпкө башын салып эме кылып атат, көрдүңүздөр. Дагы башка кочкорлор бар, аягына чейин көрүңүздөр. Биз сиздерге азыр бир четтен көрсөтөбүз ушу кочкорлорду. Мына басып жүргөндөр, туугандар, кара кочкорлордун. Кош. Кош, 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 кош.